Emniyesi göttük, mustahaplarını öttük. Ve yustahabbu lil mutavaddi'i ayyan viyat taharata. Darat alıcıga, darat alığının niyet kılısı mustahap bulut. Bu darattağı niyet turalı söz kılıp atadı. Bu muhtasarlı Kudini'nin yazıcısının köz karışı boyunca, bu kişinin özünün pikiri, bu kişinin pikirini sıylayız. Daratta niyet kılığı emneken mustahap. Sünnet emez, mustahap deyip jatadı. Birok başka kitaplarda, mesela muhtasarlı Rikoy ajına başka kitaplarda açıp karasanızlar, emne deyip geled? Sünnet deyip geled niyet kılığı. Buna oşol pikir tuğra. Bu meselede bunu alıp aitken biz de başka alımların nesine alavuz? Pikirini alavuz, sıylayavuz. Bunu sıylayavuz, tigilerin pikirini alavuz. Ar bir alım özünün nemesi var da, öz oyunu aituğa hukuktuğu da, bunların çoğun alımlar taksır. Birok, bu meselede başka alımlarımızın yani sünnet degenliği tuğrarak bulut. Çünkü niyet kıldım darat alonu, mesela namazmağa, namaz oku üçün, taza bolu üçün, bula veret, til menen, özü negizinden jürek menen niyet kılınar. Niyet jürek degen ese, birok til menen kılıp koysanız, dağın ne olu, jakşırak bulut, dostum. Bu meselede de abdan talaş var. Bu bizdin mazhapta sünnet, mustahap deyip jatabız. Bizdin mazhaptan dağın kebir alımlar, vacip degenler var. Başka mazhapta da farz deşet. Emi alacakı kirp ketpeyli, tatallaşıp ketet. Ve yastav iba ra'asahu bil mashi. Canı başını tolluk bir yolu bir mas tartat deyip. Mas tartu tolluk başını kamtıp mas tartat degen söz. Şimdi başına tolluk mas tartu neyken? Mustahap deydi. Bu dağın, bu meselede dağın başka kitaptır sünnet deydi bunu. Bu yerde dağın bunun fikri alınmaydı da tege sünnet degen fikir alınan dostlar. Düşünüyorsunuz mu? Başka toluk mas tartkanda biz şunda canağı bir ok menen iki koyun atkan buluğuz. Ha? Farz da atkarılat, ne de atkarılat? Sünnet de atkarılat. Emi mas tartı okuması alımlarımız iki türde aytışkan. Siz kaysıl ıkmasını kullansanız bolu veret, birok yani bizde özümüzde salt katarında kalıptanganların mastartuğuz var. Alımlarımızın aytışı şunday. Ar bir koldan üç mancadan da koyuyorsunuz şun tip. Toluk jatkırıp koyuyorsunuz. Ne, bunda boş kalı baş gerek bunda. Az bunda kısanız boş kalıp kalat. Toluk jatış gerek. Ha? Ananın ne kılavuz? Artka tartı var ağız. Anan alakandar men kayda astık alıp geliyoruz. Anan bunlar benim de kılıp duru, anan kulakta çıkıp koyuyoruz. Buna toluk jatış gerek. Toluk, kebirler bunu öyle kılıp koyduk da bunda. Karım da bunda olsa bunda bozduk kalıp gidiyor. Toluk bulu yıkılıp da, şunu toluk jatkırış gerek. Bu bir ıkması. İkinci ıkması, Bismillah maşallah. Vardığın bir koyasın da bir tart koyasın, bitti masayla çeçildi bay. Şimdi bu öke tengi var. Hadislerin negizinde kelgen mesele. Ekten ıkmanı bizim alımlarımız aytışat. Birok kalıptanganı, kalıptanıp kalganı. Canka birincisi de. Düşünmeyen adam canına bardığına bir mundak kılıp koysan, ooo, bana bizim taksi bir neyse olup getirip deyip koyduk da sıra zeyle. Şimdi bu, hoşan için canına ereceğini kılgan, saltka caraşa, kalıptanıp kalgan neyseye caraşa, cakşı olup taksılar. Fitna, fitnaga, caman oygu sebepçi olmayısı da. Biz daima domot bolotulgan, domotko kalatulgan orundardan saktanışımız gerek. Müslümanın şunu da oluş gerek de. Sizde misal kulübün canında, kazinonun canında bir ökörübeş gerek. Aa da tatta da bana bizim moldaki çotta şu yakta yürüyor deyip koyduk da misal. O şunda yerlerden saktanış gerek de. Bana meselede dağın el köpçülük, el masluğu, el bilbegendikten biz kadim ki de el katarı kılıp koyuşuz gerek. Çünkü yani, üyünüzde olsanız anan kula veriniz taksın. Ha? Hop, ayurat. Çünkü zaten bu yerde mustahap de otat. Negizine nemine? Fatva sünnet ekendigine belirgen. Ve yurattiba al-vudu'a feyabda'u bima bada'a Allahu Teala bi zikrihi. Daratı iretti menen alat deydi. İretti u atkarat deydi. Demek Allah Teala emneni birinci atap eskergen bolsa oşondan başlalat. Mındayça aytkanda birinci bet, anan kol, anan ne baş, anan but degen söz. Bunu dağı bol jerde baykasaňyzlar mustahaplaryň katarına koştu. Bu da öyle sünnet dostlar. Tuğrası ne? Sünnet. Başta sünnet dedi. Başta sünnet, bu da sünnet. Bu ne mustahap derecesi, bu özünün fikri dedim. Bu kişi özünün 100% hukuku var, özünün neyesine ait olga. Bu özünün teriştirüğü, özünün izildiğüsü.
Немеси, башка алымдар дагы бар, таксыр. Алар да сүннөт деп келет. Мафум иретимен дарат алуу эмне экен? Сүннөт. Ва бил маямини ди. Жана оң жактан баштоо дагы мустахаб дейт. Бул маселеден пикирлешбиз. Оң жактан баштоо башка алымдар дагы оң жактан баштоо эмне деп коёт? Мустахаб дейт. Себеби оң жактан баштоо бул пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саламдын адаттагы сүннөттөрүнөн да, адаттагы сүннөттөрү мустахаб болот. Адам катарында аткарган сүннөттөрү да бул. Мустахаб болот. Мисалы, кийим кийгенде эмне кылат эле? Биринчи оң жак, шым кийсе биринчи оң жак, үйгө кирсе биринчи оң жак менен ушундай да. Бул адаттагы маселе болгондуктан бул мустахаб амалдардын катарына кирет. Муну башка китептерде мустахаб дейт. Бирок ошол оң жактан баштоо кандай мүчөлөргө тиешелүү деген маселе бар, достор. Мас тарта турган мүчөлөргө такыр тиешеси жок мунун. Кандай экен? Мас тарта турган мүчөлөргө такыр тиешеси жок. А? Мисалы башыңызга биринчи оң жагына тартып алайын, анан сол жагына тартып алайын же мойнуңузга тартканда бар го. Биринчи мындай кылайын, анан мындай кылайын деген мустахаб жок, дос. Сезмешиңиз, а? Же масылар да бар го, масыларды кийип алган болсоңуз, биринчи оң жагы анан сол жагы деген түшүнүк жок. Экөөндө шундай бир коюп туруп, бир тартып таштайсыз. Бирок кылса проблема жок, ошону тип кылса. Бирок ошону дараттагы мустахаб катарында баа бербеш керек. Түшүндүңөр бе? Жөн эле колду коет, тартып коет. Бирок кылса да, бирок неси жок, проблемасы жок. Анан значит, мас тарта турган мүчөлөргө тиешеси жок болсо, эмнеге тиешеси бар экен бул? Жуа турган мүчөлөргө. А жуа турган мүчөлөр кайра экиге бөлүнөт. Биригип турганы бар, ажырап турганы бар. Биригип турган мүчөлөрүнө тиешеси жок. Башкача айтканда бетке тиешеси жок бул маселенин. Беттин биринчи жагын жууп алайын, анан бир жагын жууп алайын деген не? Мустахаб жок. Бетти бул биригип турат да бардыгы. Бардыгын общий жууп кете бересиз. Эмнеге тиешеси бар экен, значит, бул кол менен бутка гана тиешеси бар. Бири-биринен ажырап турган мүчөлөр кол менен бут гана. Биринчи оң кол жуасыз, анан сол кол, оң бут, анан сол бут. Бул эмнеге гана тиешеси бар экен? Ажырап турган кол бут болду. Афума кеттик. Ваттавали жана дараты мустахабтардан бири уда-уда жууу дейт. Уда-уда деген маанисине түшүндүрөбүз, достор. Бул жерде уда-уда жууну мустахаб деп турат, бирок бул дагы эң туурасы сүннөт. Мафум? Бул мустахаб деп атат, бирок башка китептерде эмне дейт экен уда-уда жууну? Сүннөт. Эми уда-уда жуу деп эмне айтат, достор? Эмнени уда-уда жуу деп аталат? Аалымдарыбыз бул тууралуу эки пикир айтышкан. Канча пикир экен? Эки пикир. Бири. Аба ырайы орточо экен кезде, жылуулук. Орточо экен кезде бир мүчөнү жуугандан кийин ошол мүчө кургап калганга чейин, өзүгү табигый жол менен кургап калганга чейин экинчи мүчөнү жууу дегенди уда-уда деп коет. Табигый жол менен кургап калганга чейин. Түшүнүңүздөр, а? Бир мүчө кургап калуудан мурун экинчи мүчөнү жууу эмне экен? Сүннөт. Аба ырайы жылуулук орточо экен кезде, Африка эмес, 60-80 градустук жерлер эмес, аларда жуусаң эле арттан коргоп калат болуш керек. Орточо. Бул бир пикир. Экинчи пикир келет. Дараттын амалдарын аткарып жаткан кезде ортосунда даратка тиешеси жок амалды аткарбоо деп келет. Дарат ишин даратты аткарып жатканда ортодо сен даратка тиешеси жок маселени кылбасың. Мисалга пайпак чечпе дейт. Же бетиңди жууп кургактабай сразу неңди жуу дейт? А? Колуңду жуу дейт. Бирок туурасы ушул биринчи пикир, достор. Түшүндүңөр, аба ырайы орточо экен кезде эмне? Өзү табигый жол менен кургап калуудан мурун экинчи мүчөнү дароо жууш керек. Анан бирөөнү жууп алып, сүйлөшүп, доске кандайсың, аманбысың, жакшыбысың дегенди кылып, кургап калып, экинчисин жуусаң анда жанагы сүннөттү таштаган болосуз. Бирок күн суук кезде айталы бетиңди жуудуң дароо кургактадың артынан. Анан колуңду жууп дароо кургактадың. Сол колуңду жууп кургактадың. Эмне болот экен? Болобу экен? Эгер экинчи пикирди алсаң болбойт. Себеби дараттын ортосунда сен даратка тиешеси жок амалды кылдың. Эмнеди ал? Дарат мүчөлөрүнө кургакташ. Болбой калат. Бирок мына азыр биринчи айткан пикирди жанагы өзү табигый жол менен кургоо деген кургасың дедип го. Ошону алсаң сен сүннөттү таштаган болуп эсептебейсиң. Ушундай суук жерлерде ошону колдоно бересиздер да. Эми алар кенен
Суук болсо бетиңди жуу дароо кургакта, колуңду жуу кургакта, чтобы суук өтпөсүн дос. Удагыдан таштаган болуп эсептелбейт. Түшүнүктүбү? Ва масхур ракабати жана дараттын мустахаптарынын бири моюнга мас тартуу дейт. Э? Бул мындай эми талаш жок, бул эле мустахап амалдардан. Бирок кебир китептер такыр муну жазбайт. Кебирлер муну дагы мустахап да дебейт. Себеби бул хадис мавкуф хадис менен келген да. Кимде ким моюнга мас тартса, Кудай Таала анын моюнга кыямат күндө кишен салуудан эмне кылат? Сактайт деген хадис бар да. Түшүнсүңөр, кишен ашейнике эмне деп коет? Ашейник салуудан куткарат деген хадис бар. Бул хадис мавкуф хадис. Мавкуф хадис деп пайгамбарга жетпей сахабадалар токтоп калган хадисти айтат. Сахабанын сөзү да мындай айтканда. Деп туруп, кебир башка мазхабтын эмелери бул моюнга мас тартууду алышпайт. Аларда моюнга мас тартуу деген тема жок. Бизде өзүбүздүн хадис илиминде бизде өзүбүзчө эрежелер бар хадис илиминде. Биздин аалымдарыбыздын көз карашы боюнча акырет маселеси тууралуу сахаба сүйлөгөн кезде мавкуф хадис болсо дагы марфу хадистин өкүмүндө болот. Мавкуф болсо дагы кандай хадистин өкүмүндө болот экен? Марфу. Марфу дегени бул пайгамбарга чейин көтөрүлүп жеткен хадисти айтат. Түшүнүңүздөрбү? Пайгамбарга чейин жеткен хадисине деткендер? Марфу. Пайгамбарга жетпей сахабада токтоп калса мавкуф. Муну азыр бул акырет жөнүндө сүйлөп атпайбы? Акыретте эмне кылат? Моюнуга ашейник салуудан сакталат. Кудай Таала сактайт эгер ким моюнуга мас тартса деп акырет жөнүндө сөз кылып жатат. Сахаба өзүнчө өз алдынча акырет тууралуу сөз кылганга неси жок? Укугу жок. Ал тек гана пайгамбардан укса гана анан ал сөздү айта алат. Значит, бул жерде эмне дейт экенбиз? Мавкуф болсо дагы марфу хадистин өкүмүндө деп туруп, биздин аалымдарыбыз моюнга мас тартуу деп эмне деп коюшат достор? Мустахап деп коёт. Түшүнүктүүбү? Анан моюнга мас тартуу дегенде о желкеге эмес. Мына жерге да, болду. Мына кекиртекке мас тартуу күнө. Кекиртек дейсиңерби? Мына кебирлер го, сүйдүрөп келет го до конца. Акырына чейин сүйдүрөп келет. Бул мындан бул жагы мына жакка мас тартуу эмне болуп калат экен? Бидат, күнө. Артык кылам деп тыртык кылып алган болосуздар, достор. Ушуну менен иншалла Дараттын фарзы, сүннөтү, мустахабы бүттү, достор. Аллахым разы болсун.